Мен Жуманбаев Курсаналы ушул Апшыр атанын тургуну болом. Ушул Апшыр атада 5-6 жай иштетем мен дагы. Мына Аллах Тааланын бир апаты болду, тилсиз жоо катуу болду. Эми мына МЧСтин балдарга Алла ыраазы болсун. Түнү менен ушул жерде бизден кабар алып, кандайсыңар, тынч элесиңерби дешип, анан эртең менен өт мыяктагы үстүдөгү адамдар чогултуп ылдыйга суудан өткөрүшүп, азыркыга чейин ушул адамдар тынбай атат. Бир 1000ден ашык адам ушулардын баардыгын көтөргөнүн көтөрүп өтүшүп атат. Бир оорукчан аялды көтөрүп өтүшүп кетти, 5-6дан болуп. Кыскасы, Алла ыраазы болсун сиздерге, өзгөчө кырдаал министрлерге Алла ыраазы болсун. Ушундай өзүнүн убактысында келип ушундай кызмат кылганыга, сиздер бар экенсиздер. Мына биздин кыргыз элибиз эсен аман азыр үйгө кайтышты. Алла ыраазы болсун. Жеңин башына бар. Ол жеңин машина жетпей.